Салам, достор! Бүгүнкү өтө турган грамматика — лео. Бул грамматика угуучунун ой пикирин, ниетин же максатын сураган учурда колдонулат. Көбүнчө жакын мамиледе бир нерсени сураган учурда колдонобуз. 動作 этишке уланат. Эгерде этиш сөздүн аягы үнсүз менен бүтсө, ы лео, эгерде үндүү менен бүтсө, жөн эле л лео уланат. Мисалды карайбыз. Биринчиси: 점심 뭐 먹을래요? Обедте эмне жейли деп оюн сурап жатат. 저는 비빔밥 먹을래요. Мен бибимбап жеймин дейт. Жооп берип жаткан учурда да ылео менен жооп беребиз. Эми экинчисин карайбыз. 저녁에 우리 같이 놀래요? Кечинде биз чогуу ойнойлубу? 좋아요, 같이 놀래요. Жакшы, чогуу ойнойбуз дейт. Эми үчүнчүсүн карайбыз. 내일 뭐 할래요? Эртең эмне кыласың? 저는 집에서 쉴래요. Мен үйдө эс алам дейт. Эми диалогду карайбыз. Биринчи угабыз. 어서 오세요. 몇 분이세요? 두 명이요. 자리 있어요? 네, 있어요. 이쪽으로 앉으세요. 뭐 드릴까요? 저는 비빔밥 먹을래요. 투원 씨는 뭐 먹을래요? 저는 김치찌개 먹을래요. 그럼 여기 비빔밥 하나하고 김치찌개 하나 주세요. Эми бул жерде жоңобуон кызматкер 어서 오세요, 몇 분이세요? Куш келиңиз, канча адамсыңар? 두 명이요, 자리 있어요? Эки адамбыз дейт, место барбы? 네, 있어요. 이쪽으로 앉으세요. 뭐 드릴까요? Ооба, бар, бул жака 이쪽으로 앉으세요, отуруңуз дейт. 뭐 드릴까요? Эмне берейин? 저는 비빔밥 먹을래요. 투원 씨는 뭐 먹을래요? Мен бибимбап жеймин дейт. Тубан мырза эмне жейсиз деп пикирин сурап жатат. 저는 김치찌개 먹을래요. Мен 김치찌개 жеймин дейт. 그럼 여기 비빔밥 하나하고 김치찌개 하나 주세요 дейт. Анда бул жерге бибимбап бирөөнү жана кимчичиге бирөөнү бериңиз дейт. Диалог дагы түшүнүктүү болду. Эми словарды карайбыз. Бүгүнкү словар: биринчиси 자리가 있다, место бар, 자리가 없다, место жок, 메뉴판, меню китепчеси, 메뉴, меню, 밥, күрүч, 반찬, гарнир, 숟가락, кашык, 젓가락, палочки, 앉다, отуруу, 고르다, тандоо, 시키다 же 주문하다, заказ кылуу, 배달하다, доставка кылуу. Бүгүнкү грамматика аягына келип жетти, достор. Кийинки видеодон көрүшкөнчө, 안녕 계십시오. 감사합니다.